каза болгон ардагерлерди эскерүү үчүн аза күтүү минутасы. Апаттын кесепеттерин жоюуга катышып келген, андан каза болгондорго багыштап Куран окуу. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. Ошо Кур'ан-ы Каримде пайда болгон сабаптуу дүйнөдөн өтүп кеткен Чернобыль апатында каза болгон баатырлардын арбактарына багыштадык. Аллахым жаткан жерлерин жайлуу кыл, кабырларын нурдуу кыл. Кабырларын бейиштин бакчаларынан бир бакча кылып, билип кылган, билбей кылган, атайын кылган, ашкерей кылган, жашыруун кылган, кичине кылган, чоң кылган күнөөлөрдүн бардыгын өзүң кечир. Кыямат күнү пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын шафаатын насип кыл. Акыретте сурактарын жеңил кылып, өзүңө ыраазы болгон жакшы инсандардын катарына кош. Аллахумма салли аля Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам. Амин. Чернобыль апатынын 40 жылдыгына карата эскерүү иш-чараны ачык деп жарыялайм.